Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Артем Новиков Баткен облусунун чектеш айылдарынын эвакуацияланган тургундарына барды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлашты. Артем Новиковко маалымдагандай, Баткен райондук Көкташ, Аксай, Таштумшок, Үчтүбө, Миңурок, Миңбулак, Паска Арык, Самарканд, Достук, Кызылбел жана Карабаг айылдарынын жалпысынан 7093 жергиликтүү тургун эвакуацияланган. Ал эми 6079 тургун туугандарыныкына жайгаштырылган. Эвакуацияланган тургундар коопсуз жерге жайгаштырылып, ысык тамак жана тийиштүү зарыл буюмдар менен камсыздалган. Белгилиси, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров өткөн ыкчам кеңешмеде биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара тилкесинде түзүлгөн кырдаалды жөнгө салуу жана иликтөө боюнча жумушчу топтун жетекчиси болуп дайындалган. Учурда биринчи вице-премьер-министр Баткен облусунда жүрөт жана ишке тартылган мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү бийлик органдарынын ишин координациялоодо. Европа биримдиги Кыргыз-Тажик чек арасындагы кагылышуу тууралуу билдирүү жасады. Бул тууралуу кабар агенттигине Европа биримдигинин Бишкектеги өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Билдирүүдө мындай деп айтылат: акыркы күндөрү Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы чыңалуунун олуттуу күрөшү көптөгөн курмандыктар менен коштолду. Европа биримдиги 29 апрелдеги ок атышуунун токтотуу тууралуу келишимди жана чек ара маселесин саясий жөнгө салуу боюнча мындай акыркы сүйлөшүүлөрдү кубаттайт. Европа биримдиги акыркы учурдагы окуя болгон жериндеги зордук зомбулукка тынчсызданганын жана жакындарын жоготкондорго терең кайгыруу менен көңүл айтат. Ошондой эле Европа биримдиги өзүнүн борбордук Азия боюнча атайын өкүлү Бишкек жана Душанбе шаарларындагы, андан тышкары Юрселдеги өкүлчүлүгү аркылуу эки өлкөнүн бийлиги менен тыгыз дипломатиялык байланышта экенин билдирет. Бүгүн дагы айрым райондордогу улантылып жаткан кагылышууну эске алуу менен кырдаалды туруктуу жана тынчтык жолу менен чечүүгө жетишүү үчүн ок атышпоо режимин токтоосуз аткарышы керек. Эки тарап тең алдыңкы учурда жаңжалдар болтурбоо келишими үчүн зарыл чараларды кабыл алышы абзел. Европа биримдиги эгер зарыл болсо чек араны жана суу ресурстарын башкаруу боюнча аймактык программалар аркылуу техникалык жардам көрсөтүүгө, ошондой эле Европа биримдиги борбор Азиядагы стратегиясынын негизги артыкчылыктары боюнча аймактагы туруктуу жана гүлдөп өнүгүүнү камсыз кылууга саясий колдоо көрсөтүүгө даяр. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги чек аралаш аймакта жашаган тургундарды эвакуациялоо иш-чараларын жүргүзүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан билдиришкендей, Баткен облусунун Самаркандек, Актатыр жана Кулунду айылдарынын тургундары коопсуз жайга эвакуацияланды. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эвакуациялоого 13 атайын автоунааларды 156 кызматкер тартылды. Райондук жарандык коргоонууну автотранспорт кызматынын 60 спринтер тартылды. Баткен облусунун Баткен районунун 1409 жаран Баткен шаарындагы мейманканаларга жана мектептерге эвакуацияланган. Эскерте кетсек, Баткен облусунун Лейлек районунда 159 жаран Исфана шаарындагы жатак интернаттарда эвакуацияланган. Ал эми 8647 жаран туугандарынын үйүнө жайгаштырылган. Баткен облусу боюнча 10215 жаранга жетти. Бүгүн 30 апрелде республикалык кан борборунда Кыргыз-Тажик чек арасында жабыркагандар үчүн 150 жакын адам кан тапшырды. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдиришти. Баткен облусунун жана Бишкек шаарынын саламаттык сактоо уюмдарына жабыркаган жабырлануучуларга медициналык жардам көрсөтүү үчүн кан жана анын компоненттерин жетиштүүгө көлөмү бар. Антсе да жабыр тарткан мекендештерибиз үчүн кан тапшырууну каалагандар кан борборунда барып тапшырса болорун эске салабыз, деп айтылат маалыматта. Жаракат алган кыргыздар үчүн кан тапшыруу кандардын төмөнкү дареке кайрылса болот. Бишкек шаарынын Чыңгыз Айтматов проспектиси 60 республикалык кан борбору иштөө тартиби дүйшөмбү жума 8:00 14:00 чейин, ишемби күнү 8:00 11:00 чейин. Кан тапшыруу үчүн паспорт, айдоочулук күбөлүк же аскер билети менен баруу керек. Кан тапшырганын алдында майлуу куурулган сүт азыктарынан баш тартуу керек. Облустардагы бардык кан борборлорунда ушул эле тартипте иштейт. Баткен облусунун Лейлек районуна гуманитардык жардам жөнөтүлдү. Бул тууралуу өкмөттүн аталган облустагы өкүлчүлүгү билдиришти. Маалыматка ылайык, өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана Кызыл жарым ай коому тарабынан Баткендин Лейлек районуна атайын учак менен медициналык дары дармек, гигиеналык каражаттар жиберилди. Жүк ташуучу унаалар менен азык түлүк да жөнөтүлүүдө. Белгилей кетсек, кечээ 29 апрель күнү кечинде Лейлек районунун чек аралаш аймактарында 113500 адам коопсуз жайга чыгарылган.
Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин кызматкерлери бир күндүк маянасын Баткен облусунда болуп өткөн окуялардан жабыркаган жарандарга жардам ниетинде которот. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, мындай чечим министрликтин профсоюздук комитетинин жыйынында кабыл алынды. Жыйында бардык мүчөлөрү жогорудагы демилгени колдоп, жаралган кырдаалда кыргыз элинин берилип, бири-бирине жардам көрсөтүп, ынтымакты сакташы маанилүү экендигин баса белгилешти. Американын Stratolaunch компаниясы канаты чоң Rock деп аталган лайнерин экинчи ирет учурду. Канаты 117 метрге жетип, көлөмү футбол талаасынын узундугунан ашат. Лайнер абалга Калифорния штатынын Махова чөлүндө асманга көтөрүлгөн. Дүйнөдөгү эң ири учакка араб жана перс мифологиясындагы куштун аталышы ыйгарылган. 226 тонналык самолет 10 чакырым бийиктикке учууга ылайыкталган. Борт космостук аппараттары абадан орбитага учууга керектелет. Рок биринчи жолу 2019 жылдын апрелинде асманга көтөрүлгөн боюнча кайра учкан эмес. Буга компаниянын негиздөөчүлөрү каза болушу себеп болгон. Ушуга чейин гигант учактын тагдыры белгисиз болчу. Талас облусунда 9 май жеңиш күнүнүн урматына ат оюндары өткөрүлбөйт. Бул тууралуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, өлкөдөгү эпид кырдаал жана кыргыз-тажик чек ара маселелеринен улам 4-9 май күндөрү өтө турчу ат оюндары өткөрүлбөйт. Ошондой эле Ош шаарында өтө турган ат жабыш да токтотулду. Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинен билдиришкендей, көк бөрү эреңиш жана салбурун боюнча милдештер өткөрүлмөк. Мындан тышкары ат оюндары дарынын алкагында Ош шаарында Төлөйкан ат майданында ат жабыштын түрлөрү уюштурулмак. Учурдагы кырдаалга байланыштуу эки жакта тең оюндар токтотулду. 150 болот деп айтайын да, бирөөсү калып калган Памирден, 150 кеткен. Мына азыр алар миңден ашып кетти. Памирлин Нурлухак үй бүлөсү менен 2017 жылы Нарын областына көчүп келген. 2020 жылы Алай районунун Талдысуу айылына этникалык кыргыздар үчүн курулган үйлөрдүн бирине үй бүлөсү менен көчүп келип жашап калышты. 7 айдан бери ушул жерде түтүн булатып келе жаткан үй бүлө жарандык алсак деген ниеттер болгон. Президент менен жолугушууда Нурлухак үй бүлөсүнүн башчысы катары ушул маселени көтөргөн. Эми баягы көктөбү тилегенди жерде берет дегендей, Кыргыз Республикасынын президенти келип өзү ошо суукка, ушу кышка карабастан келип биз менен жолугуп, силердин көйгөйүңөр эмнеде дегенде, биздин башка көйгөй жок да. Эң биринчи келип Кыргызстан элине кошулдук, өз мамлекетибизди кайра таптык. Эң биринчи биздин көйгөйүбүз эле ушу жарандык маселеси. Мына азыр бизден канча мурунку келген кыргыздар же болор окуган Тажикстандан, Кытайдан келген кыргыздар дагы жарандык ал элек окушуга чакырды. Бизде окуу билим сабат болбосо кантип алабыз, каякка барабыз, кимден алабыз деген ой маселелер бар эле. Биз азыр ошону ойлонбостон сизге айта элек дедик. Ушул жерге тезирээк көнүшүп калган туугандарыңыздар дагы баягы ал жакта калгандар бул жакка келебиз дегендерди дагы алып келебиз. Кудай көрсөткөндө Садыр Нургожоевич бул жөнүндө да аябай жакшы айтты эле. Бара бара ушул жашоону оңдоп, мынаки биздин колубуздан келген бүт жардамдардын баардыгын сиздерден аябайбыз. Мындан бир жыл мурун 50 кишиден турган 11 памирлик үй бүлө Алай районунун Сармогол айылына көчүрүлүп келген. Ага чейин Нарынга 50 памирлик кыргыз келип жатаканага жайгаштырылган. Ошол Нарынга көчүп келгендердин бир нечеси кайра Памирге кетип келишкен эмес. Ал эми Сармоголго көчүп келгендер отурукташып бүгүн паспорт алышты. Негиз болуп эсептелген бул медициналык справка деп коет. Ошол төрөгөн жерде төрөлгөн жерде төрөгөндүгү тууралуу медициналык справка берилет. Ошонун негизинде биз туулгандыгы тууралуу күбөлүк бере алабыз. Ал эгерде үй шартында төрөгөн болсо, анда соттун чечими мыйзамдуу күчүнө киргенде гана бере ала турган жолдору бар. Амирин Абиулла. Этникалык кыргыздарга ID карта, ички жарандык паспорттарды даярдоо үчүн бир нече документтер керектелген. Тиешелүү кызматкерлер өлкө боюнча жалпы жөнүнөн 106 этникалык кыргыздарга паспорт тапшырылганын айтышат. Ал эми балдарга көлүктөрдү тапшыруу үчүн атайын чаралар каралган. Азыр былтыркыга караганда чоң өзгөрүү бар. Сүйлөшкөндө, мындай аңгемелешип келгенде, баарлашып келгенде чоң жылыштар бар экен да. Эми азыр биздин бул милдетибиз карашып турушубуз керек, жардам берип турушубуз керек. Ал эми мен ойлоп атам, дагы бир аз убакыттын ичинде жумушта эми мал баккан менен булар алек болушуп, ушу мал баккан боюнча чоң адистер булар. Бирок мына бизде Алайдагы болгон тоо кен ишканаларында
Удай бурса, мына жаштар уже жумушка чыга баштаптыр, үйрөнө башташты. Эми биз жумушту да түзүп беришибиз керек жумуш орундарын. Мен ойлойм, бизде менде да чоң пландарым бар. Мына Алай району менен Сарыташтан баштап чоң Алай дароот курганга чейин бир ири бир ишкана сөзсүз курулат. 2017 жылы Ауганстандан этникалык 33 кыргыз Нарын жергесине балдарына билим берүү максатында келишкен. Бул жерде балдарга тиешелүү документтерин алып, алардын билимин өркүндөтүү менен бир кесипке ээ кылууну көздөгөн энелер да жок эмес. Бирдо октобуз эми жаранды калдык эми эки жакка косарыз, кеңир чыгарыз. Жашоо жакшы болуп жатат. Ал жакка караганда бирке памырга караганда бирке айырма болсо, бизде эми айрактан кардан качып келип атабыз да. Бир иш кырбаса бири. Эки айчалык тофоот кылса, биз кичиги иш кырбаса башка мөмө жемиш өнбөсө да бир тал отургучалык, бир тал кесип келип бир козу капанын үстүн жапкычалык жер болсо бизге деп ушуну суранычы. Этникалык кыргыздар билим алуу, ишке орношуу, мүлк алуу жана башка ушул сыяктуу укуктарга ээ болушу үчүн Кыргызстандын президенти аларга документ берүү тапшырмасын койгон. Кытай менен Ауганстандан келген 111 этникалык кыргыздарга жарандык берилген. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Нурсултан Абдыбалиев креативдүү ой жүгүртүп өзгөчө графикалык дизайнды өздөштүрүп келе жатат. Жаш кезинен графиканы үйрөнүп, мектепти аяктаган соң Борбор калаадагы чет элдик жогорку окуу жайдын графика дистигине окуган. Студент кезинде сынактарга катышып, мыкты дизайндар менен ири компаниялардын брендтик жарнамаларын утуп алган. Элимне дейт деген мындан 3 жыл мурун, 5 жыл мурун тартылган скетч-шоу. Ошонун жигиттери мага буйрутма берген да. Буйрутма берип, бул негизи эл эмне дейт деп мен ошол дипломдук ишим жазып жатканда мурун бир жыл мурун ачылган. Андан кийин бир жылдан кийин дагы ребрендинг кылабыз деп мен башкача дизайн ойлоп таап, ошо Жаныш Салкар мырзалар бар, ошолор менен иштештик да. Дизайн тармагы өлкөдө эми гана өнүгүп келе жаткандыгын Нурсултан айтат. Келечекте талап дагы күчөп, адамдар өзгөчө креативдүү көз караштагы жарнамаларга гана көңүл буруп каларын айтат. Өлкөнүн 7 дубанындагы тарыхый баалуулуктарды жана белгилүү инсандарды дагы анимациялык тасма катары жасаган. Өспүрүмдөр үчүн анимациялык видеороликтер жана өзгөчө дизайндагы сүрөттөр интернет желелеринде белгилүүлүгүн жоготпой келет. Жалпы эле Кыргызстан боюнча бул дизайн тармагы эми келип атат да, өсүп өнүгүп. Мисалы Казакстанды алып көрсөк, Өзбекстанды алып көрсөк, буларда өсүп өнүккөн да. Ошондой эле мамлекет тарабынан каржыланат. Эми ишканалар бар дизайнерлер үчүн. Бизде да Кыргызстанда ушундай дизайнерлерге жакшы көз эмел койсо, камкор кылып койсо жакшы болмок да. Рекламный агентстволарды ачып, мамлекет тарабынанчы. Ишмердүүлүгүндөгү эң ири долбоор катары эл эмне жейт аталышындагы жарнамаларды алган. Компаниянын дарыметине жараша дизайндар $100 $500 чейин бааланат. Графикалык дизайнга кызыккан жаштар социалдык тармактагы сабак болгон тасмаларды көрүп, кыргызча которулганын китептерин да сунушташат. 2017 жылы Төлөгөн Нурдинов деген байкенин Гений тентек деген китеби чыккан, атайын чисто ошо дизайнерлер үчүн аябай сонун китеп, ошону сунуштайт элем. Андан сырткары Майк Монтеро дегендин это дизайн это работа деген китеби бар, аябай сонун. Андан сырткары ушул негизи дизайн графический дизайн тармагына киргенден кийин ушуну кете берет да, тармактарычы веб дизайн, графический дизайн. Веб дизайн мисалы сайттар менен иштеген дизайнерлер. Сүрөттөр дизайнда бир кубаттуу күч боло алышын, жаңы технологияны өздөштүргөн жаш уландарга мүмкүнчүлүк көп экендигин жаш дизайнер айтты. Окууну эч качан токтотпоону, изденүү баары үчүн эң мыкты инвестиция экенин белгилейт. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.